Медициналык жетишкендикке карай 20 жыл. Эл аралык жогорку медициналык мектебинин тарыхы жана жетишкендиктери. 20 жылдын ичинде эл аралык жогорку медициналык мектеби медициналык илимдин баардык аспектилерин камтыган көптөгөн билим берүү программаларын ишке ашырды, дарылоо жана аспирантурага жана магистратурага чейин. 20 жыл мурун, 2003-жылы, билим берүүнү реформалоонун алкагында эл аралык жогорку медицина мектеби жаралган. Ошондон бери мектеп медициналык билим берүү тармагында лидер болуп, таасирдүү жолду басып өттү. 20 жылдын ичинде медициналык илимдин баардык аспектилерин камтыган көптөгөн билим берүү программаларын ишке ашырды, дарылоо иши жана аспирантура жана магистратурага чейин ар түрдүү программалар топтому келечектеги медициналык лидерлерди калыптандырууда негизги орунду ээлейт. Рейтинг — ийгиликтин ажырагыс бөлүгү. 2019-жылдан 2023-жылга чейин эл аралык жогорку медициналык мектеби Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларынын көз карандысыз рейтингтердеги лидерлиги менен сыймыктанат, жогорку орундарды татыктуу кармайт жана коомчулуктун ишенимине ээ болот. Билим берүү программаларынын санариптик рейтингинин натыйжалары боюнча эл аралык жогорку медицина мектеби төмөнкү орундарды алды. 2019-жылы Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларынын көз карандысыз рейтингинде биринчи орун, 2020-жылы биринчи орун, 2021-жылы төртүнчү орун, 2022-жылы үчүнчү орун, 2023-жылы үчүнчү орун. Эл аралык жогорку медициналык мектебинин окутуучуларынын курамынын 41 пайызы квалификациялуу мугалимдер. Сегиз мамлекеттик илимий сыйлыктын лауреаты, 57 саламаттыкты сактоонун отличниктери жана жети билим берүүнүн отличниктеринен турган жамаат эмгектенет. Бул команда медицина тармагынын келечектеги лидерлери үчүн чыныгы катализатор болуп саналат. Эл аралык жогорку медициналык мектебинде Индия, Пакистан, Түштүк Корея, АКШ, Афганистан, Улуу Британия, Непал, Бангладеш, Мальдив, Бахрейн жана башка жактын студенттери окушат. Эл аралык жогорку медициналык мектеби ишмердүүлүгүн 13 чет элдик студенттен баштаган. Азыркы учурда 4000ден ашуун чет элдик студентке билим берип келет. Биздин окуу процессибиз медициналык практиканын кыйынчылыктарын ийгиликтүү жеңүүгө жөндөмдүү жогорку квалификациялуу адистерди даярдоого багытталган. Эл аралык жогорку медицина мектебинин бүгүнкү инфраструктурасы окуу административдик корпустардын жана инновациялык клиникалык борборлордун системасы күндөн күнгө жаңырып келет. Административдик борбордук корпус 2015, окуу морфология борбору 2011, адам генетикалык лабораториясы менен клиникалык симуляция борбору 2020, Виданта патология кафедрасынын окуу клиникалык комплекси 2020, Ысык Көл кампусунун окуу административдик корпусу 2017, ошондой эле ири өнүккөн Виданта клиникалык тармагы. Учурда инфраструктураны өнүктүрүүнүн алкагында беш ири объект курулуп жатат. Эл аралык жогорку медициналык мектебинин заманбап окуу корпустары, клиникалык борборлору окуу жана практика үчүн идеалдуу шарттарды түзөт. Эл аралык жогорку медициналык мектебинин 7000ге жакын бүтүрүүчүсү дүйнөлүк медициналык практикага ийгиликтүү киришип, жогорку деңгээлдеги даярдыкта экендигин тастыкташты. Индия, Пакистан, АКШ, Жапония, Улуу Британия жана башка өлкөлөрдөгү сынактар жөн гана сыноо эмес, дүйнөлүк медицинадагы мансапка жолдомо болду. Эл аралык жогорку медициналык мектеп билим жана идеялардын булагы болуп, өзүнүн уникалдуу жолун улантууда. Биздин миссиябызга ишенебиз жана 20 жылдык ишеним, колдоо үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эл аралык жогорку медициналык мектеби Европа комиссиясынын Темпус жана Erasmus+ программаларынын каржыланган долбоорлоруна катышат. Эл аралык жогорку медициналык мектеби европалык долбоорлордун грант холдерине айланган биринчи улуттук университет.